Саламатсызбы? Саламатсың. Өзүңүздү тааныштырып, анан сурооңузду айтсаңыз. Атым Талай, могул сиз жаңы айтып кеттиңиз го, ушундай налог тарабынан же ушундай бир кызыктар кылбаса улам чек арабыз жылгандан жылы берет го, бул качанга чейин эле ушундай эле вопрос боло берет. 20-30 жыл болду чек. Жеңилдиктерди бериш керек деп атасыз, сиз дагы. Рахмат. Эң туура, бул эл сөзүн да туура. Бул маселени биз айтып келатабыз. Жасап атышат азыр мына Аксайда жолду куруп атышат, Аксайда мектеп, бала бакча куруп атышат. Бирок бул жерде эң негизги биз кечээ дагы ошого ынанды өкмөт башчысы, биз өзү негизи Баткен областына өзүнчө мамлекеттик өнүгүү стратегиясын этап менен иштеп чыгышпы. Бул тез арадагы программа и узак мөөнөткө программа да. Анткени ушинтип жүрө беребиз биз. Ар дайыма пожар болгондон кийин сессия чакырабыз, ар дайыма тиги угабыз, анан кийин ушу менен 1 ай 2 ай өткөндөн унутабыз, кайрадан чыр-чатак чыгып атат да. Мен дагы кайталап кетейин. Ушундай талаш жерлер абдан 30дан ашык талаштуу жерлер көп. Именно ошол жерде биздин жарандарыбыз жашап аткан жерде ошого жараша биз бул айылда эмне жасайбыз? Кандай шарттар түзөбүз? Кетпеш үчүн ал жактан. Же биз мындай ачык айтканда, же биз бул көчүрүп ал жерде сетка менен тос салабыз, бул жактан жер берип биз буларга үй куруп беребиз. Же биз бул жерде ушул шарты жакшы экен, ала берсе соода мындай жүргүзүү жакшы ыңгайлуу шарт экен, ошол жерде эмне кылып беребиз? Талаш уруш болбош үчүн. Балким ал жерде хаптарды курабызбы? Мына ошого окшогондо мындай орчунду маселе карап эле буну жасайбыз, эндиги жыл буну жасайбыз деп ачык айтыш керек. Анда бюджеттен бөлүнө турган каражаттын суммасы да көбөйтүлүш керек экен. Акча кетет. Эми кыргыз элге кайрылып, мисалы ушул 20-жылы биз Баткен областынын жылы деп жарыялайбыз деп, мисалы биз ушул туура түшүнгүлө, биздин чек арада ушундай чатактар болуп атат, чыр-чатактар, ошого биз ушул жылы ушундай кадамга барабыз деп, финанс жагынан да каржылоо ушага кетет деп ушундай ачык айтыш керек да.